Так, больница кандай болуп атат? Иштеп атабы жаңы? Иштеп атат. Больница кандай иштеп атат? Жакшы иштеп атат эл. Жакшы иштеп атабы? Оорулар, сотрудниктер баардыгы ыраазы. Жалал Абад облустук ооруканасына жети кабаттан турган имарат курулат. Бүгүн, 31-мартта, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев облустук ооруканага барды. Жаңы салына турган имарат толугу менен заманбап шартта салынып, имаратта тик учак конууга да шарт түзүлөт. Мынабул почти миллиард сомдук эмени, больницаны куруп беребиз. Хорошо, баардык проектилерин даярдагыла, проектилерин даярдагыла. Катты жазып даярдаңыз, урматтуу президентибизге жазайлы, президенттин стабфондунан акчасын бөлдүртүп беребиз. Президентке жазсаңыз, президент макулдук берет бөлдүргүлө деп, анан биз акчасын таап бөлдүрүп беребиз. Хорошо, кудай кааласа, муну дагы тез аранын ичинде куруп бүтөбүз. Жанагы баштап коюп, таштап койгон болбойт. Бирок ал жерде бак экен, ушу бактар кыйылат да. Эми мунун айла жок, азыр эле, азыр эле. Но башка жака бак тигебиз. Мынаундой эски больницалардын ордуна, зданиялардын ордуна буларды сүрүп алып таштап туруп, бактарды тигебиз. УКМК төрагасы облустук оорукананын аймагындагы эскилиги жеткен имараттарды бузуу тапшырмасын коюп, жеке менчик клиникаларды да мындан чыгаруу керектигин айтты. Буларды алыш керек, мунулорду алыш керек, баардыгын буздурушубуз керек олордучу. Мына керек эмес зданиянын баардыгын буздуруп, эски, ириген чириген здание калбаш керек бул жердечи. Мына эски зданиялардын баары, мунул турат, мунул турат, дагы кайсылар турат, ошолордун баарын алышыңыз керек. Так, хорошо, ошолордун баарын алгыла. Дагы каерде эме бар, частный бар? Ушул үчөө. Ушу үчөө бар экен. Больницанын ичи. Бир, эки, үчөө, үч больница курулган мондай. Эки Частный больница, бул здание. больница эмес, бул амбулаторный прием да, анан асты аптека. Ушулар курулган. Анан кийин могул жерде эки үй бар, э? Эки үй бар, Частный үй үй курулган. бар. Бул жерде аксакалдык, анан нарагында. Видите ли, мына больницанын территориясында частный куруп алган, э. Бул эмне деген шумдук булчу? Анан кийин дагы элдерибиз нааразы болгон туура да. Эл туура нааразы болуп атат. Эл ошо айтып атат, бизге дейт, больницадан бизге сапаттуу жанагыдай медициналык обслуживание. Сапаттуу жардам. Да, сапаттуу жардам болбой атат деп атат. Элдер кыйналып атат. А биз болсо больницанын жерлерин частныйларга берип берип, бөлүп бөлүп карап отурабыз. Чекеден бул жагына үй куруп кетип, бул жагына аптека куруп алып, дагы бир чекесин кыркып алып, кичинекей бир нерселерди куруп алган кереги жок андайчы. Макулбу? Жеке медицинага бизде мыйзам боюнча уруксат берилген, туурабы? Жеке медицинаны кура беришсин, сөз жок. Башка жерден жерин алышсын, лицензиясын алышсын, курушсун. Бирок больницанын территориясына тийбесин. Курулуш иштери ушул жылы башталат. Ага жалпы 900 миллион сом каражат жумшалат. Аталган оорукана облустук болгондуктан, Жалал Абад облусунун бардык райондорунан келип дарыланышат. Мындан улам орун жетишсиздиги көйгөй жаралып келет. Жалал Абад областтык клиникалык ооруканасынын материалдык техникалык базасын чыңдоо максатында биз Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылганбыз. Ушул оорукана бул областта жападан жалгыз экинчи баскычтагы оорукана болуп эсептелгендиктен, баардык область боюнча 1 200 000 калктын ден соолугуна кам көрүү максатында жаңы имаратты куруп берүүнү суранганбыз. Ошол кайрылганыбыздын эске алып, Камчыбек Кыдыршаевич бүгүн өзү келип, бул жерде кайсыл жерге кандай больница кураар тууралуу кеп кеңешин айтып, биз менен кеңешти. Негизде, натыйжада ушул ооруканага бир жаңы, дагы бир жети кабаттуу, 900 миллион сомдук ички эмеректери менен курула турган оорукананын планын колдоп берди. Кудай буюрса, ушул аз убакыттын ичинде, бир жыл, 1,5 жылга жетпеген ичинде ушул имарат курулат деген бир жакшы ойдо туруп, үмүт кылып атабыз. Бул имарат бүтүп калса, биздин областтык оорукана үчүн, бул элдин саламаттыгына дагы, иштеп аткан сотрудниктер үчүн дагы аябай жакшы, ыңгайлуу шарттар түзүлүп, ооруларды батыраак ушул жерден сакайтып, үйүнө жөнөткөнгө чоң бизге өбөлгө болот деп ойлойбуз. Мен мына элдин өкүлү катары ушул элдердин көптөгөн кайрылуулары менен, ошол эле биздин жарандарыбыз Камчыбек Кыдыршаевичка түз кайрылып, мага кайрылып, ошонун артынан урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичка мен да кайрылып, ушу өзү келип, ушул жерге мамлекет тарабынан заманбап оорукана курууга баягы көмөктөшөрүнү, ошол эле мезгилде урматтуу президентибизден дагы ушул көйгөйдү жеткирип, чогуу ушу мамлекет тарабынан чечип берүүгө баягы өзүнүн сөзүн берип кетти. Мен ойлойм, бул. Бул иш сөзсүз ишке ашат деп, эскиздин вариантын көрсөтүп жана биз генерал келгичекти ушул коллектив менен кошо мен дагы кайсы жерге курсак ыңгайлуу болот экен деген жерлерин караштырдык, ыңгайлуу жерин айттык. Эми ал жерлерге жанакы пландары түзүлгөн болсо, буюрса, бул жөнөкөй эле оорукана эмес, бүгүн баягы 21-кылдын талабына ылайык вертолет үстүнө коно турган, тик учак коно турган баягы оорукана болот да, ошого дагы шарты менен. Жалал Абад облустук ооруканасы алгач шаардык оорукана болуп түзүлүп, 2000-жылы облустук статус алган. Учурда облустук оорукана жалпы 435 орунга ылайыкташкан. Бирок Жалал Абад облусунда 1 200 000ден ашуун калк жашайт. Мындан улам кошумча имаратка муктаждык жогору болуп турат. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».